Саат 5 болуп калыптыр. Дагы дары чөбүмдү ичип баштадым. Кайсыл дары чөптү ичип жатат десеңиздер, албетте, очанка дары чөбү. Дарылоо мөөнөтү бир ай. 15 күн ичип, 3-4 күн дем алып, дагы 15 күн ичип койсоңуз болот. Азыр менин дүйнөм мага мурдагыдан да жарык, кооз көрүнүп, көздөрүм кубанып, ар бир жашоодон ырахат алып турам. Алтай дары чөптөрүндө бир эле көзгө эмес, жүрөк кан тамыр оорусуна, ичеги, карын, муун ооруларына, аялдар, эркектер ооруларына дары чөп топтомдору же тамырлар же өзгөчө чөптөр бар. Эгер сиздерге кайсыл ооруга кандай дары чөп, тамырлар керек болсо, 0556 77 57 50 номерине чыгып, кеңеш алсаңыздар болот.